Муздаганга жетишпей калдым. Итке союп беребиз. Биздин ит как раз иттин тамагын жебей жүргөндө, мына, сүйүнүп атпайбы, шыйпалаңдап билет да бул өзүнүн тамагы экенин. Бул да тамак сурап атат. Эмне болду? Бас, тамак берейин. Мына тамагың турбайбы сенин? Бул мышыктын тамагын сурап атат. Тиш жок да бул. Кана, ошолбу? Азыр эми аны менен салып бериш керек да сага. Ой, мына, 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 салып берем азыр. Ызылдадың го. Колдоруна салып берем. Манго, сен деген, сен тамак сурабай чычкан кармашың керек да. Уят эмеспи? Ит, аки, ит, уялбай жей бер сен дагы. Ит. Сен кой жейсиңби? Сүйүнүп атасың го, э? Билип атасың, э, что кой жериңди. Бул ит ушундай. Иттин тамагын жебейт. Башында кой бакканды билбей. Койлорум өлө берип, өлө берип. Кой, өлгөн койдун этин жеп атып чоңойгон ит бул. Айке, саламдап койчу элдин баарын. Все, могу койду азыр соебуз. Айкеге устукандап холодильникке салып коебуз. Анан бир кайнатып туруп Айкеге бере беребиз. Айкеге да насип болуптур. Рахмат, достор.